Соңғы сааттарга алынган жаңылыктардын түшкү топтомун түз эфирде тааныштырып, студияда Абдумалик Базарбаев болом. Амансыздарбы. Жогорку кеңеш 10 майдагы жыйынында элдик курултай жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоорун биринчи окууда кабыл алды. Мыйзам долбоору президенттин демилгеси менен иштелип чыккан. Долбоорду кайрадан иштеп чыгуу боюнча түзүлгөн жумушчу топтун төрагасы депутат Жанарбек Акаев 22-бирине 15-ке кыскартылганын айтты. Жогорку кеңеш элдик курултай жөнүндө мыйзам долбоорун артка кайтарган. Президент ыйгарым укугун пайдаланып, элдик курултайды чакыруу жөнүндө жарлык чыгарган жана курултайды чакырган. Биринчи элдик курултай 25-26 ноябрда Бишкекте өттү. Ага чейин жерлерде уюштурулду. Бүгүн 10 майдагы Жогорку кеңештин жыйынында 2021 жылдын 28-30 апрелинде Кыргыз-Тажик чек арасындагы жаңжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкерлерине берилген бюджеттик кредиттерди эсептен чыгаруу жөнүндө мыйзам долбоору экинчи окууда каралды. Жыйында баяндама жасаган бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин төрагасынын орун басары Айсара Абдибаева белгилегендей, мыйзам долбоору министрлер кабинетинин токтомуна ылайык мурда бөлүнгөн 15 миллион сомдук бюджеттик кредитти эсептен чыгаруу максатында иштелип чыккан. Талкуу маалында депутат Адахан Мадымаров карыздарын кечүү сунушталып жаткан ишкерлер кайсы багыттарда адистешкенин, аларга көрсөтүлүп жаткан жардамдын даректүүлүгүнө кызыкты. Буга финансы министринин орун басары Улукбек Календаров чек арадагы жаңжалда жабыркаган 75 миң ишкерге 200 миң сомдон берилген кредитти кечүү сунушталганын маалымдап, аталган ишкерлер соода, коомдук тамактануу жана башка чакан ишканаларда иштегенин кошумчалады. Ал эми депутат Сүйүнбек Өмүрзаков 15 миллион жабыркаган ишкерге улуттук колдоо көрсөтүү үчүн өтө аз сумма экенин айтып, бул долбоорлорго кирбей калган ишкерлердин арыздарын карап чыгууну өтүндү. Министрдин орун басары буга макул болуп, бул карызды жоюу гана экенин, мындан тышкары ишкерлерди колдоо боюнча да башка программалар иштелип жатканын кошумчалады. Андан тышкары депутаттар Улукбек Ормонов, Марат Мураталиев бөлүнгөн каражаттарды өз мезгилинде өйдөштүрбөгөнү үчүн жетекчилердин жоопкерчилиги тууралуу маселени көтөрүп, бул чоң көйгөйгө айланып баратканын жөө келтиришти. Президент Садыр Жапаров 10 май банк кызматкерлерин кесиптик байрамы менен куттуктады. Быйыл улуттук валюта кыргыз сомунун колдонууга киргизилишинин 30 жылдыгы белгиленүүдө. 1993 жылы советтик мезгилден кийинки өлкөлөрдүн ичинен Кыргызстан алгачкылардан болуп улуттук валютаны жүгүртүүгө чыгарып, өз алдынча акча кредиттик саясат жүргүзүүгө өткөн. Улуттук валютаны киргизүү эгемен Кыргызстандын тарыхында маанилүү роль ойногон улуттук төлөм жана банк тутумдарынын калыптанышына жана өнүгүшүнө негиз болгон. Садыр Жапаров банк тутумунун алдында инновациялык банктык өндүрүмдөрдү жана технологияларды киргизүү, банктык кызматтардын сапатын жакшыртуу жана аны калк арасында жайылтуу, туруктуу каржылоо принциптерин киргизүү, кибер коопсуздукту жогорулатуу милдеттерин турарын айтты. Кыргызстанда каржы пирамидасынан жабыркагандардын катары калыңдап жатат. Мындан улам Ички иштер министрлиги жарандар эң көп арызданган каржы пирамидаларын тизмектеп чыкты. Алсак 3 айда эле бул багытта 54 кылмыш иши козголгон. Бул арада турак жай кооперативдеринин ишин тескеген мыйзам долбоору биринчи окууда өттү. Кененирээк алдыңкы сюжетте сөз болот. Каржы пирамидаларынын бир түрү катары турак жай кооперативи да эсептелип жүрөт. Дегенмен кооперативдердин дарегине карата элдин арыз дооматтарын аяга токтобой келет. Алсак Баткен облусунун тургуну Элмира Козубекова турак жайга болгон муктаждыгын чечүү үчүн биринчи турак жай кооперативине кайрылган. Ал 2019 жылы 600 миң сомдон ашуун каражат төгүп, бүгүнкү күнгө чейин кайтара албай убара. Мен негизи 2019 жылы ушундай эле рекламалардан угуп баргам. Көбүнчө тез кабардан 2,5 миллионго деп келишим түзгөнбүз. 2,5 миллионго деп келишим түзүп, 620 миң акча төлөнгөн. Бүгүнкү күндө ошол акчанын 32%-тин 21% берилген, 6% калды. Ошол кайрылган кооперативдердин бири бул Первый жилищный кооператив, биринчи турак жай деп. Азыркы күнгө чейин ошол сот аркылуу тергеп сурап жатышат, бирок акчабыз кайта элек. Өлкө боюнча жалпы 22 турак жай кооперативине кылмыш иши козголгон, анда келтирилген зыяндын суммасы 1,3 миллиард сомдун тегерегинде. Ал эми каржылык пирамидаларды уюштуруу фактылары боюнча 3 айда жалпы 54 кылмыш иши козголду. Мындан улам Ички иштер министрлиги жарандар эң көп арызданган каржы пирамидаларынын тизмесин жарыялады. Алар
Бишкек шаары боюнча Мега Инвест, Элиза үй буюмдары, Асыл айымдар, Финико, Five Винцасет Мейважмент жана ок платформа каржы пирамидалары. Ош шаары боюнча Ордо Мурас каржы пирамидасы, Ысык көл облусу боюнча Аруке, Жүрөкө жүрөк жана балыкчы ынтымагы каржы пирамидалары. Нарын облусу боюнча Мега Инвест жана Элиза үй буюмдары. Чүй облусу боюнча Алмаз авто каржы пирамидасы. Жалал-Абад облусу боюнча Ансар Групп, Ихсан ЛТД Групп жана МПК коммерциялык эмес кооперативтери. Талас облусу боюнча Эл биримдик, Энвок жана Куэстро Ворд каржы пирамидалары. Ал эми бир гана Ордо Мурас турак жай кооперативинин үстүнөн баягы жарандарга келтирген зыян толукталып берилгендиги үчүн тергөө иштери токтотулган. Ал эми калган кооперативтердин үстүнөн миллиондогон чыгымдар бар. Жарандардын көпчүлүгү берген акчасын бүгүнкү күнгө чейин кайтарып ала элек. Ал эми бул турак жайдын кооперативин түзгөн адамдар эртеге бүрсү күнү жазда күздө деп тилемизип келе жатат. Алардын көпчүлүгүн ушул соттук кароодо үй камагына сот тарабынан чыгарылып кеткен. Бул арада кооперативтерди көзөмөлдөп турууга жол ачкан мыйзам долбоору биринчи окуудан өттү. Демилгечи Юстиция министрлиги сунушталып жаткан документте кооперативтердин мүчөлөрү боюнча маалымат алууга, каттоо жүргүзүүгө жол ачылат. Ошондой эле кооперативтердин акчаны максаттуу колдонуусу тескелип турат. Жана кооперативтер өздөрүн реклама кылып, кезек системасы эмес, мөөнөт коюу менен жүрүп, анын жыйынтыгында көпчүлүк жарандардын нараачылыктары келип, баягы уадаланган мөөнөттө аткарылбагандыктан болгондуктан 5-беренеде кооперативдин түзүү максатында кооперативге түшкөн каражаттар ошо кооператив максатына эле колдонулат. Андан башка чыгымдарга тыюу салынат деп атабыз. Кыргызстанда 6,5 миңдей кооператив бар. Алардын ичинен 162си турак чай кооперативи болуп саналат. Учурда өлкөдө бул багыт боюнча мыйзам чара күчүндө турат. Мыйзам долбоору 2004-жылы иштелип чыккан. Буга байланыштуу юристтер мыйзам заман талабына ылайык жазылып чыгышы керек дешет. Бул боюнча мисалы кооперативтерде толук маалымат бербей атат. Эгерде толук маалымат бере турган болсо, мындай юридикалык калапсыздарга алып келбейт болчу да. Бул жерде да бир юридикалык коллапс, юридикалык хаос да бир болуп калып атат. Мыйзамда так көрсөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамында, Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинде, Кыргыз Республикасынын жаза процессуалдык кодексинде да көрсөтүлүп атат. Эгерде жарандардын ортосунда кандайдыр бир келишим боло турган болсо, бул соттук тартипте, жарандык тартипте ишке ашыш керек деп көрсөтүлөт. Ал эми жогоруда болуп аткан иш-аракеттерде бул жарандык тартипте сотко доо арыз менен кайрылып, келтирген чыгымдарыны, ошол эле мезгилде материалдык чыгымдарыны, моралдык чыгымдарыны, акча каражаттарын дагы толугу менен пайщиктер кайтарып алса болот. Эске салсак, буга чейин Ихсан турак чай кооперативинин жетекчиси Акинай Бекмирзаева камакка алынган. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, Ихсан жарандарга 121 миллион 313 миң 950 сомдук зыян келтирген. Бүгүнкү күндө аталган кооператив боюнча 875 кылмыш иши козголуп, анын ичинен 410 материал сотто каралып жатат. 2022-жылы каржы пирамидаларды уюштуруу фактылары боюнча 1052 кылмыш иши козголгон. Алмагүл Эркебай кызы, Жылыс Кадырбаева, Ош ТВ. Бишкекте Кыргызстан менен Өзбекстандын 200дөн ашык фермер жана ишкер катышкан форум өтөт. Бул тууралуу АКШнын Кыргызстандагы элчилиги кабарлады. Агроэкспортер форуму айыл чарба продукцияларын экспорттоого жана Кыргызстандын айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн тышкы рынокко чыгуусуна көмөктөшүүгө багытталган. Иш-чара 12 майда Бишкектеги Новотел мейманканасында өтөт. Форумда Өзбекстандан келген сатып алуучулар менен түз байланыш түзүү, Кыргызстан менен Өзбекстандын айыл чарба ишканалары V2V жолугушууларынын жүрүшүндө келишимдерди түзүүгө мүмкүнчүлүк алышат. Бул форум USAID Agro Soda долбоорунун алкагында уюштурулду. Акыркы 3 жылда USAID 30дан ашуун кыргызстандык компаниялардын эл аралык көргөзмөлөргө катышуусуна демөөрчүлүк кылып, Өзбекстандан келген өнөктөштөр менен форумдарга жана V2V жолугушууларына катышуу үчүн 100дөн ашуун кыргызстандык компанияны тартты. Натыйжада алар өзбекстандык ишканалар менен байланыштарды түзүүгө жана Кыргызстандын айыл чарба продукциясын экспортун көбөйтүшү деп айтылат маалыматта. Агро Сода долбоору Кыргызстандык дыйкандарды жана айыл чарба ишканаларын колдоп, Өзбекстан менен соода байланышын кеңейтүү аркылуу өлкөдө жумуш орундарын көбөйтүүгө багытталган 5 жылдык долбоор болуп саналат.
Самаркандтын Пахтачин районунда кече күнү саат 21:25-те газ толтурулуучу жайда жарылуу болду. Бул тууралуу Спутник Өзбекстан жазды. Жерине 5 куткаруучу машина барып өрттү саат 23:00-да өчүргөн. Газ ташыган МАН автоунаасынын сактоочу жайга көгүлтүр отту сордуруу учурунда техникалык коопсуздук эрежелери бузулгандыктан жарылуу болгон деп айтылат маалыматта. Алдын ала маалыматтар боюнча кырсыктан айынан 1 адам жабыркаган. Учурда кырсыктын кесепеттерин жоюу иштери жүргүзүлүүдө. Мына ушундай кабарлар менен күндүзгү жаңылыктардын негизги топтомун жыйынтыктайбыз. Алдыда орай күтөт. Амандыкта кайрадан жолугушканча.